6-чы чакырылыштагы парламент алгачкы жылдагы ишин жыйынтыктады. Бул аралыкта жогорку кеңештеги фракциялар шайлоо алдында берген убадалардын канчасын аткарганына коомчулук басым берүүдө. Анын ичинде Өнүгүү Прогресс фракциясы берген убадаларынын канчасын аткарганга үлгүргөнү тууралуу кезектеги сюжетте. Учурунда эл Өнүгүү Прогресс партиясын тандап, анын лидери Бакыт Төрөбаевка ошол эле маалда бир топ тапшырмаларды да берген. Эгер парламентке келсе, бир топ социалдык экономикалык көйгөйлөрдү чечерин партия лидери убада кылган. Мына жетебиз районунда МТС ачылды электе 1 гектар жерден картошканы териш үчүн 10 миң сом затрат кетчи. Биз МТС-ти ачтык. Ошол 1 гектар жерден 3 миң сом чыгаша болуп калды. Парламенттик шайлоодо уткан партия жогорку кеңеште 13 орунга ээ болду. 8 ай ичинде 35 мыйзам долбоорун парламентке киргизип, ар кандай маселелер боюнча 119 чечим кабыл алды. Лидер Бакыт Төрөбаев белгилегендей, фракция 6-чы чакырылыштагы парламент ишин баштагандан бери 24 жыйын өткөрүп, элден келген 2000ге жакын кайрылуу каттарын кабыл алган. Макул, каршы жок. Фракция жыйынында кабыл алынган чечимдердин бардыгы өлкөдөгү орчундуу маселелерди камтыды. Өнүгүү Прогресс партиясы шайлоо алдында элге убада берип, көтөрүп чыккан оңрулдуу унааларды коммерциялык максатта пайдаланууга тыюу салган мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам күчүнө кирди. Мыйзамды кабыл алуу 2020 жылдын 1 январына чейин жылды. Ошондой эле милдеттүү түрдө унааларды камсыздандыруу мыйзам долбоорун 3 жылга, 2019 жылдын 7 февралына чейин жылдырган мыйзам долбоору 2 окууда парламенттен өттү. Биздин демилге менен өкмөттүн токтому чыгып, буйруктары чыгып, МТС-тер жаралып ишке кирип атышат. Бүгүнкү күндө 86 айыл өкмөт МТС курганга, жаратканга арызын беришти. Азыр рабочим порядке иштеп атабыз. Ошондой эле фракция саламаттыкты сактоо министрлигине берген тапшырмасына ылайык, өз жүрөгүңдү сакта долбоорун эффективдүү улантуу максатында аймактардагы калктын саламаттыгын текшерүү үчүн медициналык бригадалар түзүлдү. Учурда дарыгерлер курамынан турган бригадалар 17 миңге жакын адамдын саламаттыгын текшерди. Партия педофилдерге карата өлүм жазасын киргизүүнү дагы шайлоо алдында убада кылган. Референдум жөнүндө мыйзам долбоор, жаңы мыйзам долбоорун биз сунуштадык. Саясат талдоочулардын пикиринде айрым партиялардын ичинде шайлоо алдында берген убадаларынын бирин да аткара албагандары бар. Бирок Өнүгүү Прогресс башкалардан реалдуу убадаларды бергени менен айырмаланып, программасын ийгиликтүү ишке ашырууда. Айтылган сөздү аткаруу керектигин эл да, депутаттар да түшүнүп турат. Күзгө чейин эми фракциялар эл аралап отчет беришет. Берген убаданы аткаргандар калк алдына да жүзү жарык болуп тартынбай чыгат эмеспи? Айнас Кадырова, Тилек Эркин уулу, Коомдук 1 канал.